Муктарова Тахмина, «Бирге аракеттен» кыздар уюмунун мүчөсү боломун. Өзүңүздү тааныштыра кетсеңиз. Мен Абышев Ормонбек Улукбекович, ушу Үч Коргон айылынын, Нарын айылынын тургунумун, ушул жерде жашайм. Сизди бүгүнкү майрамыңыз менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Сизге чын ден соолук, узун өмүр жана бакубат жашоо каалаймын. Рахмат, өмүрүңүз узун болсун, кем болбогула. Анда эмесе сизге берилүүчү кийинки суроо: азыркы учурда болуп жаткан кыздардын зордук зомбулугуна көз карашыңыз кандай? Өз оюңузду айтып кетсеңиз. Кыздардын көз карашына зордук зомбулуктун бул өтө терс, биздин кыргыздын менталитетинде дагы жок нерсе. Мындайга толук кандуу каршымын. Кыздарыбызды колдош керек, коргош керек. Аталар кыздарды колдойт.